aylar hazır biz bugün sabahımız tarbiyat saat bolan ar bir kesip ardak boldu. Anan ar birimiz ele ata-eneler kesip neysiz. Anan usu baldarga kesipke bagyt berүү боюнча. Баарыбыз бирге окуйбуз деген бир сайт бирге окуйбуз долбоорунун негизинде бирге окууну иш жүзүндө ушул жерден көрсөтөм. Чыгармабыз бол деген окуп берип койсоңуз. Сурап калдым. Ал. Бирок тез кет бу жерден. Жетимдерди алыс жерге аман жеткиз. Жок. Эгер аяка жетпей жол дөнсө, же караптыга жайласа, же өздөрү чоңоюп алып, максатын унутуп, адамдык арамдыгына кетсе, өзүңдөн көр. Балдарым, адам болосуңар. Мына эми мен силердин энеңермин. Бике батурла деп бүгүнө жигибеге жеткирбей калышты. Ошентип жүрүп акыры бүгүнө балдарын Ысык Көлгө жеткирди. Мээримдүү доктор Айбанев ал бакча түбүндө жашайт. Докторга дарыланганга келгиле. Айыптырат мээримдүү доктор Айбанев. Мына гиппопо жана попо ооруларды айыптырды доктор Айбанев. Алар ырдап бийлеп жыргашты. Доктор Айбаевке рахмат, рахмат айтышты. Рахмат. Билесиңби, доктор Айбаевдин дипломат болсом дейм. Дүйнөдө канча эл болсо, достоштуруп койсом дейм. Бакып чыкканда имам, мышыктардын түрүнө жүрөктөр жарылат, мышыктардын эдигин жалбартарга чейин теңгече түн ичинде чогулуп өздөрүн жекиринчи мышыктарда чечебай күлүп болбаса чече алар менен деди дос болушуалса. Мышыктардай биздин да күчтөрүбүз толсочу, мышыктардай биздин да тиштерибиз курч болсочу. Ар түн сайын чогулуп өздөрүнчө кеңешет, мышыктардын айбатын арстандарга тегишет. Көп нерсени үйрөндүм адет деген сабактан, буйрса эми арылам үйрөнгөн жаман адаттан. Ата баба салттарын ардактаймын, дактаймын, улууларды урматтап, карыларды бактаймын. Уят болуп калбашка эч качан калбайбаймын. Билим алган жакшы экен, сабактан эч качпаймын. Тез жанымдын баардыгын тезбен деге таштаймын. Ата энемдин үмүтүн адепти болуп актаймын. Улуудан кеп талашпай, орду менен сүйлөймүн. Бөбөгүм ката иш кылса, шылдыңдап аны күлбөймүн. Досторум менен урушпай, ынтымакта боломун. Каралашып карыкка ач көздүктү коёмун. Улуулар айткан акылга көңүлүмдү бурамын. Алардын акыл кеңешин адет менен угамын. Эне тилди сактаймын, ата журтту коргоймун. Барыттап элдин кийимди улуттук оюн ойнойнун такууланып турга мени калбай жатты жаным. Улуттагы төшөгүнө жай жатты. Ошондо да эмне үчүн чыгып калмакпы? Кыңкыз жасап кыймылдатып такырын, кулунумду басуу деп албастын. Жайдыргыстыр жайлоо жыр тилеби, баласында баардык ою тилеги. Билбей жүрөм кандай заттан биттекен. Бизди тууган энелердин жүрөгү. Анама жетпе, өлө анын болбосо жарамсызсың сен ишке. Көзү костоп караган, канаттарын таранат. Сылаң корус чымчыгын, куй коруңдоп караңар. Бул бачайы чымчыгын, натты өзү ырчыгын. Сайраган эгеги зат, Кулутту кошун ырдайды, бабабыз чеккен бул комуз бакына жетип сыйбайды. Өрктөн тандап чабылган, карагай капкак жабылган, үч кыл тагып жибектей, күлүктөй таптап багылган. Ата журтун коргогон, эрдир дайлык комузум,
бетинде түрдү береке, жерди дайлык болмуш. Сойбо деп ата чыркырап турду. Атасы кыздын капасын басып, Балдар жүрсө көчөдө уулар кызын чуусу. Сен да чыгып бирөөнү жөөлөп кеткен байкалай. Мындайда не деш керек? Кечирмиз кечирмиз. Бүжүрөп артка кырбадым. Адашып алсам бармадым. Ичинде жүрүп бадамын өзүм билген өр ар жагым. Кыло торпогом карчыкырдан корком. Бүгүн балдар менен чогуу бирдикте ата энелер келип чогуу бирдикте жатышат. Бул программа менен окуп ушу балдар менен ата эненин бири бирине болгон тыгыз байланышын күчөтөт жана жардамдашуусу дагы артылат деп ойлойм. Үсайит бирге окуйбуз программасы боюнча долбоор боюнча биздин семинарыбызга кош келипсиздер. Баарыбыз аябай кубанычтабыз. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh yeah oh. Just move those left feet, go ahead get crazy. Anyone can do it, sing oh yeah. Feel better when I'm dancing, yeah, yeah. Better when I'm dancing.